Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздө дал мына ушундай келечек муундун өкүлдөрүн тарбиялап жаткан Жолдош мырзанын спорт жаатындагы ийгиликтерин, спорт жаатындагы машыгууларын, машыктырууларын сиздер менен биргеликте иликтеп көрсөк, анда эмесе көрсөтүүнүн соңуна чейин биз менен болуңуздар. Эгер моюңдан да жамбашча болсоң, сен монда бычактап алган болсоң эмне кылат? Билип турат жамбашча барла. Буну кара, моюңдан бычактабайсың. Бутты гана даярдап коюп коесуң. Бутты ылдыйраак турасың өзүң. Мондай узун туруп алсаң болбойт. Ылдыйраак турасың. Бурулганда, бут келгенде кара экинчи бут. Кетти гана. Бычактап сырат отуруш. Болот. Эгерде ушундай жамбаш колдуктун алдынан келип кала турган болсо белден. Көрдүңөрбү? Белден келип кала турган болсо, мына колду киргизбей турасың. Көрдүңбү? Кол бүтүнөн даярдалган. Мына түртөт өзү. Түртөмө бурласың. Кармайсың, шап кармайсың. Колдашың. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз азыр ушул Жолдош мырзанын иш үстүндө суроо салып көрүнүп тура чечтик. Жолдош мырза, айтсаңыз, ушунча баланы тарбиялаш мындай кыйын болсо керек, түйшүктүү болсо керек, бул машыктыруучулук кесип негизи эле. Негизи эле бул жаш балдар менен иштен оорчулугу түйшүгү аябай эле оор. Булар бала менен бала болуп иштеш керек, ал учурда ар биринин характерине көнүш керек. Кээ бирөө үйүндө эрке болот, кээ бирөө үйүндө мындай эми тарбиясы бар жаш баланын өсүшүнө келечекте мындай. Бул спортта баягы крепкий характер, мындай эртеңки күнү патриотизм, кандай ар намустуу болуп чоңоюшуна салым кошолду деп ушул ишти аркалап келатабыз. Мына азыр өзүңүз ушу жалаң келечек муундун өкүлдөрүн тарбиялап жатыпсыз да. Сиз дагы ушундай кичинеңизде келгенсизби спортко? Биздин бала чагыбыз 91-жылы мектепке барган болсок, баягы союз тарагандан кийин зал жок, элдердин бир кыйынчылык учуруна келип калып бара албай калганбыз. Ошого байланыштуу биз онду бүтүп, кызыгуу аябай күчөп, кечирээк келип баштап калдык. Бирок бизде каалоо ушундай күчтүү болгон ошол учурда. Биздин айылга да ушундай бир тренер келип, бизди машыктырса, биз менен иштесе, бизде ушундай күрөш эмесин үйрөтсө деп, акыры өзүбүз ошол эмени кыялдан түшүп жетип, жаш балдарды ушу келечекке бир тарбиялап, алдыга максат коюп иштеп атабыз. Ошо биздин айылда деп калдыңыз да, өзүңүз негизи эле кайсыл айылдан, кайсыл жердин кулуну болосуз? Жалал Абад областына караш Токтогул району Өзгөрүш деген айылдан болом. Биз жак Тоолу районуна кирет. Токтогул Ош-Бишкек жолунан бир 30 км жогоруракта турабыз. Кыштын күнү кыш аябай оор болот. Жайдын күнү өтө да катуу ысык болбойт. Азыркы учурда айылга деле күрөш барып, айылда балдар кыргыз күрөш боюнча машыгып атышат. Кудай буйруса келечекте дагы бир шарт ыңгайлуу келип калса, өзүмдүн айылыма барып жаш балдар менен иштеп, өзүм өскөн айылга бир салым кошсом деген чоң үмүттөрүм бар. Жолдоштун өзгөчөлүгү кайтпайт да, ошо бир цель койду, ошонун артынан иштейт постоянно балдар менен. Өзүгө эмне койсо ошол максат эч аркага кайтпайт да, ошо. Спортсменде эң жакшы характер ошо. Ошо алдыга койгон максатта иштеп атат азыр ушул. Чемпион чыгарайын, Азияны утса деген ой максаттары бар. Өзү жаштыгынан келип калган спорттго, тренерствогач. Ошого азыр жаш болсо дагы чоң агайларды артынан кетип жатат. Жаш балбандарды тарбиялап, бизде да ушундай чыкса деген ой максаттарда иштеп жатат азыр. Öyle kara. Get bayt. Birini karap çapla. Öyle de. Adam bana karmaçı. Jakın. Bayır. Eki o aralığı o alıştan olsa jetpey kalasın. Sen bundan bu jakka bargıçak jetpey kalasın. Jakыныrak turasın. Gördün mü? Bunu işte şak bilen alasta jakın bara turasın. Jakın rak. Jakın. Karmadın. Gör ne oldu adam. Екі үш келгенде мына жаққа қорықпайды, башты қорқыды. Үргіт. Түп. Бұны сен қорықпайды мұға. Қарма денге көрдің ғаны, жақын. Сен мұнда, денең мұнда өте бұрыш тұрып, мұндай даяры тұрсаң, бүріш тұрған ұқсам. Жоқ, бір ұтын арқаға қойып, екеуін теңеле қой. Тарт. Қармадың.
Sen бурулбай эле кой. Мына экинчи күнү неге келгенде эле дароо үстү ырытасың, мен коркпой. Ырта. Көрдүңбү? Кана сен. Перво тартасың биринчи. Кармадың. Экинчи келген ырыта бер. Мага 2 жыл мурда келген. Мен атам Жолдош агайдын колго алып келген. Мен бул жерден жакшы тренировка кылып, ийгиликтерге жетиштим. Кызыкка барып биринчи орун алгам. Ошондой эле көптөгөн ийгиликтерге жетишкем. Жолдош агай өзүнүн акылдарын айтат. Көчөдө спокойный болуп жүргүлө, ушпагыла деп. Спортсмен спокойный болуш керек дейт. Бул спортко келгениме аябай сүйүнөм. Мен биринчи эле келгенде Жолдош агайга келип, акам мен агаларым тапшырып кеткен. Мен ушу Жолдош агайга келгенден бери андай көчөдө жүрүштү, мындай спокойный болуп жүрүштү үйрөндүм. Мен Жолдош агайга келгенден бери жакшы результаттарды көрсөтүп, өзүмө жакшы алып жүрүштү үйрөндүм. Мен дагы Жолдош агайга окшоп жаш көптөгөн балдарды машыктырып, ошо көптөгөн балдарды машыктырып, Кыргызстан желегин көтөрүп, желбиретким келет. Бала кезден эле негизи баягы биз бала кезде мушташат элек го. Мушташкан учурда мушташканда күрөшүп, жыгып алып, анан көп балдар уруп коет элем. Анан балдар мушташка чыкканда сен жыкпай мушташ дешет эле. Мен ошондон өзүм эме кылып, мен күрөшкө чыктым экен деп, күрөштүн мындай грек-римский вольный бул деп мындай айырмачылыгын билбейт элем. Бул 5-6 класска дери. Бирок учурунда ушу менден улуу агам Айырмалай албайт элеңиз. Ооба, менден улуу агам бираз Ошто 80-жылкы студент болуп кетип, ушул Айчүрөк деген университет тапкан Тимур деген зал болгон экен, ошондон ошол жерде күрөш бар экенин угуп, мен ал айылдын түйшүгүн өз мойнуна алып, мени шаарга барып ушул бул алда байкаганда күрөшкө чыкты деп. Машыксын тем ошо Бошекке барып, Жумабай Үсөн деген агайдын колуна биринчи бардым. Барганда ушу грек-рим күрөшкө туш келип калдым. Ошондон бери грек-рим күрөштү. Негизи желаниямда кандай болсун күрөшкөндү аябай жакшы көрөт элем, күрөштөн мындай. Ал убакта кеч экенин билбейт элем, дагы деле болсо бир ушундай чоң эл аралык мелдештерге чыгып, чемпион мир болуп, олимпиадаларга утуп жүрөм деп ойлочумун, эми ал керсе кечирээк келип калыптым спортко. Бирок эми кечирээк дегенде, мисалы, ошол убакта шарт дагы оор болгондо. Бишкекке бир жылда бир жолу барып күрөшүп келсек, ошого аябай сүйүнөт элек. Биз ошол бир жылда бир болот чемпионат Киргизия, Пампилов мастерский турнир бар. Ошого барышты күтүп бир жыл машыгат элек. Азыркы балдарга эми аябай түштүк жергесинде деле аябай мелдештер көп турат. Бишкекке барып кеш техниканын жетишкен заманы аябай эле жеңил деп ойлойм. Только аракет кылыш керек. Бул негизи грек-рим күрөшү бир аз татаалыраак деп коюшат. Бирок үйрөнүп алгандан оңой эле күрөш. Татаалдыгы кандай? Бул биз бутту чалып, ороп алмай, эрежесинде бир аз ошондой бөлүктөрү бар. Жаңы үйрөнүп аткан кездерде бизде так көтөрүп ыргытмай да көбүнчө эле так. Ошондо балдар кыймылдап атканда так көтөрүп, бир аз өзөрүп калып, эме болуп, кээ баланын желаниясы кетип калат. Ошолорго түшүндүрүп, бул күрөштү үйрөнүп алган болсоңор, күрөштүн кайсы түрүн болсо күрөшкөнгө оңой деп билем мен. Азыр ошо биздин телекөрүүчүлөргө ошо грек-рим күрөшүнүн бир 3 ыкмасын көргөзүп бербейсизби? Макул. Негизи күрөштүн бул прием аябай эле көп, санаса сан жете албай турган. Бул күрөш аябай кыска форматта, өтө жакын аралыкта күрөшүш керек. Жакын аралыкта бул жарым стойкада качерка деп айтылат, 4 балл упай берилет. Бут обязательно даяр, бул түртүүнү, бунун өзүнүн күчүн өзүнө жумшоо деген эмеде түртүүнүн максатта түртөт бир аз. Түрткөн момент экинчи ут барганда, мына колго кыска жабышасың. Кыска жабышка отурдуңбу, уже кетти. 4 балга түшүп калат, бул 4 балдык прием. Ошол эле учурда буну жамбаш деп коебуз, көбүнчө аябай көп колдонулат. Бул көп спортсмендердин мындай бөлөк күрөштөрдө аябай көп колдонулат. Ошол учурда эле мында жанагындай ыкма, жакын ыкмада жасалат бул. Алыстан эмес. Ушул жерден мындай поворот аласың, падив деп коет өзүнүн эмесинен. Кыска тартып эле тартасың. Ушул эмеде бул бир аз кичине экен. Бизде аябай прогиб деп, грек-римскийде бул прогибчик деп мындай аябай белди кармап аркага ыргытууну аябай көздөштүрүлгөн. Кен урбот көргөздүм. Мына прогиб деп коет, мына прогиб. Мына белди кармап туруп ошол учурда аркага аябай ыргытат. Бул аябай 4 балга эсептелет. Эгер спортсмен ичинде прогиб чабып алган болсо, ушул бала күрөш учурунда аябай өзүнчө дух алып, мен прогиб чабып койдум деп, мына сүйүнүчү койнуна баспай калган өз учурунда сезип турасың. Качерка бул приемдо 4 балдык приемдордон көргөзүлөт мына. Жарым стойка дагы мына ушул эле мен жамбаш үстүдөн.
Ошол эле качылганын стойкада форматы бар да бир. Стойкадан кетет. Ыкмалар аябай көп дагы. Бун белге кирүү, колтуктан аркага өтүү, партирде көп ыкмалар болот бизде. Партирде жаткан учурда аркасына өтүп кеткенде жат карма. Могул алдыңкы каршылаш эч качан мунун бут сутуна урулуп кучактап албайт бизде. Бул эмне кылат? Накат жасаса болот бул жерден. Айландырат, плотный кармап. Айландырат. И бросок накатан Акжол Махмутов чаап аябай бизде азыр өтө популярный балдар ушул спортко көбүрөөк аракет кылат. Бросок накатта болот, көтөрүп эле аркага кыртат. Аябай ушул эң өзгөчө аз балдардын басым жасаганы Акжол Махмутов биздин жаш балдардын бир 100% десем мындай. Ушул Акжол Махмутовтай болсок, биз ушундай дүйнөнү 4 жолу, Азияны 4 жолу, дүйнөнү 2 жолу утсак, мына Кудай кааласа 2020га Олимпиаданы утат деген көз карашта бардыгыбыздын тилегибиз ошол. Биринчи келгенде менде колумда тренер кылган, ал школада тренер кылып жүргөндө жакшы балдардан болчу, жакшы күрөшчү. Анан экинчи курстан баштап өзүмө жардамчы кылып тренер кылып алдым. Ошонун баары башкарчы болуп иштейт. Азыр биздин өрөнгө жетип калды уже Кудай кааласачы. Уже биз менен бирдей иштеп атат, жакшы балдар тарбалап атат. Кудай кааласа чемпиондору чыгарып атат балдар, интернатка өттү балдары. Кыргызстан чемпиондору чыгарып атат. Өзү жакшы күрөшчү. Чыгы да бар эле да. Анчасы балдарды уюштуруучулук мындайчы тартынбай, балдарга балдарды уюштуруп аяпка заданияны берсем аябай так аткарчу. Эмне десем анан ошо карап туруп мында бар бул эмте ар кимде тренер боло албайт, мында олимпийский чемпион делечи. Бул эми негизинен нар жагынан чыгы бар экен да. Ошону мен баштан көрүп билип койдум эле, мына иштеп атат. Аябай Кудай кааласа жакшы. Арасынан эмебиз да бирок кызыккан бала, айтканды аткарган баланы аябай жакшы көрүп, өзүң балаңдай жакшы көрүп, ал менен кошо бала болуп сүйлөшүп эме кыласың. Бирок үмүт эме бар го, генерал болууну кыялдамаган солдат эмес деп. Буларды баштап келгенден баштап эле ошол сел кое баштайбыз. Сен буйрса Азияны утасың, мирди утасың, сен кыймылың алдыга жылып артат, сен дагы көбүрөөк аракет кылсаң, чоң международный турнирлерди утасың, андай мирди утасың, олимпиаданы утсаң, мондой аябай сый урматтагы кыргыздын сыймыгы болосуң деп. Анан буйрса ошол кыял менен жашап атабыз, кыял менен иштеп атабыз. Буйрса олимпийский чемпион чыгып калат деп үмүттөнөм. Төз турабыз. Саламатсыздарбы? Саламатсыз. Направо. Раз, два. Налево. Раз, два. С прыжком направо. Раз, два. Два, три. Левый. Раз, два, три. Левый. Раз, два, три. Стой. Раз, два. Медленно. Бегом. Марш. Круг. Келечекте мына экинчи курс болуп калган келечекте силер дагы дене тарбия мугалими болосуңар, Кудай буйруса. Алгач окуучулардын алдында өзүңөрдүн формаңарды жакшы таза тыкаан кийинип турушуңар керек. Ошо окуучулар силерди карап үлгү алып, силерди карап түздөлө турган болуш керек. Көнүгүүлөрдү жасаганда алгач түшүндүрүүнү жакшы түшүндүрүш керек. Түшүндүрүп өзүң көргөзүп берип, андан кийин кайра ошо көзөмөлдөп туруш керек. Кимиси туура жасап атат, кимиси туура эмес жасап аткан бир аз оңдойсуң, туура жасап аткандарын бир аз көздүн эмеси менен карап өтүп кетесиң. Кана көнүгүүнү баштайбыз. Алгачкы бал негизгиликтер агай катары буларга билим берген, сабак өткөнмүн. 2012-ден баштап кайра биз менен кесиптеш болуп иштеп атат. Бул жигиттин иши жакшы, Кудайга шүгүр. Спорттук секцияларды өтөт, эркин күрөш, улуттук күрөш боюнча. Бул жигит биздин ОГПнин командасын эркин күрөш, улуттук күрөш боюнча 2-чи лигадан 1-чи лигага чыгарды, мына маштыктырып жүрүп. Өзү 2-чи лигада жогорку окуу жайлардан 21 окуу жай бар. Ошолордун арасынан уже 1-чи лигага чыгарды. Ошол жерден эле билсек болот. Мына призовой месталарга жетишип жүрүчү. Мына иши жакшы, адамгерчиликтүү, сөзү жакшы, сый, урмат, улууну урматтайт, кичини сыйлайт дегендей. Өзүнүн орду бар коллективде, коллектив менен жакшы иштей турган абалда бардыгы. Кудайга шүгүр десем болот да. Мына балдарды келечек муундарга тренировка өтөт да, бул сабактан тышкары дагычы. Вот көп поездкаларга чыгат.
Misal üчүн 2 gün мелдешип өтсө бул 1 жума жоголот. 2 gün мурда барыш керек. 2 gün мелдешип бүткөндөн кеч келет деп. Бала чакасын деле неметип ушу спорт деп жүргөн жигиттердин бири да. Бул суроо мындай да. Сиз эми спорт залда чыныгы спортчуларга, атайын спортчуларга машык өтөсүз да. А бул жерде ошо студенттерге өтөсүз. Экөөнүн айырмасы кандай? Негизинен айырмасы окшоштук жактары көп эле. Неге дегенде ошол эле биз даярдап аткан жанагы чыныгы спортчу жаш балдарыбыз келечекте ар кандай кесиптин ээси болот деп жогоруда айтып кетпедимби? Ошо арасынан ошо физкультурник болом деп өзүн даярдаган балдар болот. Ошолор ушундай эле окуу жайга келет. Эртеңки күн алар айырмасы бияка келгенде бир аз окуйт. Окуу жоопкерчилиги мойнуна илинет. Кошумча кружок бар. Кружокторуна катышат. Кошумча машыгып келечекте ушул дене тарбиячысы болуп тарбияланат. Буга чейин эле бул спорт менен келе жаткан экен. Андан бери биз турмуш кургандан бери дагы ошо спорт менен эле иштеп келет. Ошо кызыгуусу күчтүү, бул өз жетпеген нерселерге жетем деп ушу жаш балдар менен иштешет. Үй бүлөдө камкор ата, ишке өз убактысы менен барып келет. Ошо үй бүлөгө да ар дайым көңүл бөлөт. Балдарды, өзүнүн балдарын дагы спортко дайым үйүндөп, ушулар дагы жакшы тарбияга бергенге аракет кылат. Биз үй бүлөбүз менен колдогонго аракет кылабыз. Бул өзүнүн сүйгөн кесиби болгон үчүн бул биз ошону колдойбуз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жогоруда өзүңүздөр көргөндөй, ар бир жаш спортчулардын келечеги кең экени көрүнүп турат. Анткени мына Жолдош мырзадай мыкты машыктыруучулар багыт көрсөтүп, ушу Кыргызстандын желегин желбиретип дүйнөгө таанытат деген ишеничтебиз. Андыктан ошол жаш спортчуларга ийгилик каалоо менен биргеликте биз бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Дени сак улут Бакубат өлкө, жолугушканча.